Аты жөнүм Максатбек уулу Даниэль. Мен Нарын областынын Кочкор районуна караштуу Кара Мойнуң айылынан болом. Келечек кооперативди ушу интернеттен эле көрдүк. Интернеттен көргөндөн кийин бир азга ойлондук да, ойлонуп, көпкө ойлонуп жүрдүк. Анан интернеттен көрүп, ошону менен өзүм негизи Москвада иштечүмүн. Ошо менен бияка келип, договор түзүп, мартта, жазында договор түзүп, ошо менен ушул убакка келип, үй алып отурабыз. Башында деле ишенбей жүрдүк. Негизи толтура эле компаниялар бар да, буга чейин ар кандай компаниялар ачылып, алар деле чакырып жүрдү. Анан Келечекти көрдүк да аягына чейинчи, баягы кандай ачылганын, ушундай эме. Анан мага жакты, ошонусу менен анан ушу Келечек компаниясына жазылдык. Эң биринчи вступительный взнос 25%, 500 000 төлөдүк. Первоначальный взнос 500 000 төлөдүк. Өзүм 2 миллионго договор түзгөм. Ошо менен 2 миллионго договор түзүп, өзү 2 миллионго там алып отурабыз буюрса. Сыр болбосо, мындайча айтканда, сом менен айтканда, 60 000 тегерегинде коштук. Үйдү ошо Аламидин бирден алдык, анткени Аламидин бир жакшы район, жакты. Бир комнат, 35 квадрат метр, жакшы, ремонту жакшы, тогуз этаж, алтынчы этаждан алдык. Буюрса, жакшы. Өзүм Москвада эле иштейм да, жакын арада эле келгем, ошо 2 ай болуп калды. Россияда жүрүп, ошо интернеттен карап, ошондон билдик да, байке. Кезекке мен бияка өзүмдүн жездемди алып келгем. Өзүмдүн жездем бар шаарда, биякта, Акыл деген. Ошол жездем келип, бияка договор түзгөн. Мен тияктан өзүм эле жездеме чалып айткам. Жок, эми договор түзгөндө деген бияка жездем келди. Мен анан бияка келгенде мага да чалышты да, онлайн түрүндө чалышты. Анан мага оформление болду, мага оформление болду, толук кандуу мага оформление болушту. Калган өзүмдүн Кочкор районума дагы, айылыма дагы айтмакмын, кайрылып кетмекмин да. Ошондон уламчы, мына биз дагы үй алдык, силер дагы келгиле, коркпой алгыла, болот экен, ишенсек болот экен. Ойлонуп отурсак, көп убакыт өтүп кетет экен, андан көрө чечим чыгарып эле келип алыңыздар. Аябай эле кыйынчылыктар болду негизи, көп убакыт кетти. Мындайча айтканда, 2 ай, 2 ай убакыт кетти да. Мен өзүм Москвадан келгенден баштап эле үй издеп баштадым да. Ошо убакыттын кандай өткөнүн деле билбей калдык. Бияктан ошо эмнесине эми, баасына, анан өзүнө ыңгайлуу, жакшы район, ошол жерди тандадык. Адамдар ошондо көбүрөөк сапатына көңүл буруш керек экен, эми ошо документация жагына көбүрөөк буруш керек экен. Кээ бирөөнүн ЗАГСы кылбай калат экен, ошону караш керек экен. Документтерин аябай караш керек экен да. Эң биринчиден, үйгө товарын табат экенбиз, бирок эң главный документ экен да. Ооба, компанияга аябай ыраазычылык, өз убагында эле бүтүрүп беришти. Мына бүгүн үй алдык, буюрса, ал кол келишип, буюрса, акчасын төлөп, бири бирибиз санап берди. Сразу эле санап бердик, кечиккен жокпуз. Ровно ошо бүгүн эле бүттү оформлениясы, буюрса.